Соттук процесске негизи өткөндө соттук застанияда да катышкан эмес, ден соолуна байланыштуу бүгүнкү күнгө да катышкан жок деп турасыз. Асан, Асан катышкан. Кадыров менен Эрнис Карбековду алып келишти, ден соолуна карабастан алып келди. Болду процесс, бирок акыркы сөзгө дайын эмеспиз дегенине карабастан сот уланды, сот аларды сот залынан чыгарганга буйрук берди. Эстетип койсоңуз кандай чечим чыкты эле Первый май райондук сотто? Биринчи май райондук соттун чечими боюнча Кадыров, Асановдор 12 жылдан кесилген, Эрнис Карбеков 20 жылга кесилген, жазаларын күчөтүлгөн тартипте өтөө менен үй мүлкү конфискациялоо менен. Ошол эле чечим эле биринчи май райондук сот эч өзгөрүүсүз Бишкек шаардык соттун чечиминин күчүндө калтырылды. Төрагалык кылуучу Момуналиев Адис. Сиз арыз менен кайрылсаңыз жогорку сотко? Биз эми азыр жогорку сотко кайрылабызбы, кайрылбайбызбы, аны өзүнчө соттолуучулар менен акылдашып туруп, анан ошонун негизинде жыйынтык чыгарып туруп анан чечебиз.